Ассалам алейкум, жамаат, кандайсыздар? Бүгүн койлорума да үч кой коштум, үч солук. Мына напарнигин алып келдим да, кызыл. Ушуну алып келдим, мына кызылды. Анан бул жерде дагы экинчиси мынакей, мына бир аз куйругу бар, ушуну алып келдим. Анан үчүнчүсү болсо, туугандар, мынакей үчүнчүсү, мына ушул, ушуну алып чыктык. Кудайга шүгүр, туугандар, сонун болуп атат, Аллага шүгүр. Баягы ишти сразу эле баштаганда миллионер болуп же байып кетпейсиң да. Алла Таалам секин секин берип атат бизге дагы, Аллага шүгүр, Аллага чексиз шүгүрлөр болсун. Анан кечээ погода настроенияны буза турган болуп атат дедик эле, Кудайым бүгүн мынтип кышты дагы берип койду, карасаңар. Сонун, өзү ушул керек эле да, абаны дагы эме кылганы. Азыр буларды эшикке алып чыктым кичине, эшикке алып чыгып, каардан от жеп көрсүн дедим, чачып чачып бердим да. Ошол жерден терип жесе жакшы жейт да, кызыктуу эле буларга дачы. Мына ошол калганы ошолор эле. Азыр бул жерде 15 баш болду, туугандар. 15 баш болсо, эми бунун ичинен сатчуларым бар, сатканын сатып, алганын алабыз дагы. Анан баягы чоңураак кой алайын десем, бүгүн чыкпады, баягы боз койлорчу. Анан слишком кымбатка чыкты да, өтө эле арык экен, туугандар, өтө арык. Бою мына ала, мен ала мына козумдай эле да. Ошонусун, боз койлорун 30 000 дейт. Ал уже нереальный цена да. Реальный цена, мен могу, мисалы үчүн, тууган коюму жөн эме, жөн эле мындай, кандай десем, барып же пешенем болуп калды. Ушуну мен 18 000ге алгам, туугандар. Мына козусу уже тууду, бул уже ушунун бааласы болот 26-25 миңге деп ойлойм да. Базарга барсам, бүгүн слишком эле көтөрүп алышыптыр. Анан беш он алдым эле ушулардан, беш бир үйүрдүн кою келди да. Ошо беш он алдым эле, экөөсүн сатып салдым. Экөөнү сатып эле, үчөөнү алып келдим. Экөө арыгыраак экен, ошо арыгыраагын ошо бир адам энчиге деп сурап келди эле, анан саттым ага, үчөөнү үйгө алып келдим. Эми эртең бул жака, эртең базар күнү, эми базар күндө мал базар болот, ошол күнү чыгабыз. Анан кечээ баягы карап эле өтүп кетпей, кошулуп койгула десем, жакшы кошулуптур, сонун сонун кетип атат, туугандар. Ошо эми баягы бүгүн өзү койлор тартайын дегем, канчадан болуп атат, канчадан алды, канчага кетти, канчага сатты, ким канчага алды, ошолордун полный тартайын дегем. Бүгүн мынантип погода эме болгондуктан, суу болуп, баардык жер тарта албадым, туугандар. Ошол анан бүгүн дагы анан үйдөн азыр эшикке алып чыгып, анан бир видео кылып коеюн деп видео кылып атканым. Дагы эртең түшүп, эртең кочкор алам, бир үч жакшы кочкор алсам, ошолорду мына орозо чыккы чейин баксам, жакшы эле болот. Мынау козуну айттым да кечээ, туугандар, кичине арык козу эле. Мына бир айдан өтүп атат, кыйла оңолду, жакшы, сонун. А мына бүгүн алып чыкканымда куйрукту экен, бул жакшы экен да, куйрукту экен, мындай куйругу бар экен. Ошол аны деле сурашты, бербедим, өзүм үйгө алып кетейин депчи. Козу маза кылып атат да, мына козунун күнү болуп атат да, секирип ойноп. Ошо, туугандар, колдоо иретинде эле комментарий жазып, видео кызыксыз болсо деле көрүп, лайктарды басып коюңуздар, туугандар. Анан баарыңыздарга чоң рахмат ушинтип колдоп атканыңыздарга. Ассалам алейкум.